Чыныбай Турсунбеков, «Тоо койнунда». Барамын жиреп өрдөп капчыгайда, күрпүлдөй тоонун суусу чапчыбайга, жылкыдай кишенесе кулак түрүп, мингеним токтой калат чакчыгайга. Секирип талдан талга сагызганда, жонуна даяр аттын жабышканга, жоорубай жүрүп өтсүн кайран атым байгеден калбай келген жарыштарда. Жол жээктен парп деп учуп бөдөнөлөр чочутуп үркүткөндө көрөп өнөр. Жатышса балапандар оозун ачып, эзилди ичим менин чөбөгөдөй. Караган жарчаларга бекиниптир, капыстан уча качат кекиликчил, атыңдан түшө калып же дегендей, солкулдап ышкындары жетилиптир. Кызыгып карап коюп дөңдөмени, кыйынсып турат суурдун чөндөл өйү. Жарашпай ээрге бош отурганым, шаардыктар ага күлкүңдөнөбү? Көз түшүп түркүн түстү көпөлөккө, көңүлүм өсүп жатты көкөлөсө. Жетинмек эмес минтип калдыркандар, жер өзү сан миң гүлүн төшөбөсө. Чагылып күнгө тоонун мөңгүлөрү, жел ташыйт салкындыкты мөңгүдөгү. Келтирип айтып берсем балдарыма, келеттир алар муну көргүлөрү. Баратам капчыгайдын ичи менен, бакылдап сүйлөшкүм жок киши менен. Ээрге илгеркидей көнүп аздан, ат мага көнүп келет кичинеден.